9 классынын окуучусу Куштарбек Гайыпбеков Мелдеште команда капитанынын милдетин аркалап, ар бир тапшырмада жан үрөп командасы үчүн күрөшүп жатат. Ал катышып жаткан теңдоштор менен спорт талаасында атаңдаш болгону менен майдандан сырткары көпчүлүгү менен дос болуп алдым дейт. Спорт аркылуу балдар менен таанышып, жакшы достошуп жүрөбүз. Ноокаттык балдар менен тааныштык, Алтын Казык мектебинин балдары менен тааныштык. Спорт бул ден соолукка жакшы, пайдалуу нерсе да. Мында эч зыян жери жок спорттун. Достошосун, ойнойсун. Бул спорттук иш-чара жаштарды спортко үндөө жана кылмыштуулукту алдын алуу максатында өткөрүлүүдө. Ага Ош шаарынын жана Ноокат районунун мектептеринен келген жалпы 4 команда күч сынашууда. Куунак старт деп аталган мелдештин катышуучуларынын дээрлик баары мектеп окуучулары. Жакшы окуган балдар бар арасында. Билим жагынан аксаган балдар бар, ошондой эле ар түрдүү үй бүлөлөрдөн мигранттын балдары бар, аярмы топтогу үй бүлөлөрдүн балдары. Жүрүмү өтө жакшы, жүрүм турму бир аз начараак да балдар бар да. Демек ар түрдүү категориядагы балдарды биз кошуп, аларды бирдей багытта өнүктүрүп, ошо спорт аркылуу мындай чоңойткону ошого багыт алып атабыз. Буга чейин өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулукту алдын алуу максатында спорттун башка түрлөрү боюнча да мелдештер өткөрүлгөн. Азыркы тапта Ноокат району боюнча жүрүм туруму начар 18 бала ички иштер башкармалыгынын каттоосунда турат. Ал эми мектеп окуучуларына бул жаатта ар дайым түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келет. Түшүндүрүү иштери тынбай жүрөт бизде. Ар бир айыл өкмөткө бөлүнгөн кызматкерлер бар бизде. Күнүнө түшүндүрүү иштери мектептен башташат, саат 8:00-дөн. Ар бириден кызматкерлери ошо кечке чейин саат 6:00 чейин мектеп жабылгандан кийин түнкүсүн рейдтерди жүргүзөт биздин кызматкерлер. Ошо балдардын коопсуздугун алдын алуу үчүн түшүндүрүү иштери жергиликтүү бийликтер менен биргеликте. Белгилей кетсек, 2019 жылдын 11 ай ичинде Ош облусунда өспүрүмдөр тарабынан жасалган кылмыштардын саны 89 азайган. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.